Kırgızlar kanday el bulgun jönünde bayırtadan mınday malumatlar var. Misalı, Raşid ad-Din 1430-cı jılda tarih jıynağında mınday kitep çıkarğan Çıngız Khan Sakravennoe Skazanie dep atalğan kitepte көлөмдүү үзүндүлөр келтирилген. Ушул китептин 163-чү бетинде Чыңгыз хан Кытай элчилерин кабыл алууда деген сүрөт берилген. Бул сүрөттө Чыңгыз хан ак калпак кийип турат. Өзүңөр көргөндөй эле аркы жагында боз үй тигилип турат. 1540-чы жыл Самарканд шаарында Масуд ибн Самани Кухистан жазган Абылкайыр хан тарыхы жана Гарольд Лэмп Тамерлан повелитель и полководец. Москва. Джамия Таврихи деген китептерден түз-түз сүрөттөр келтирилген. Чыңгыз хан уулдарын Сырдарьянын жээгинде кабыл алууда. Чыңгыз хан 4 баласы жана 3 жардамчысы баары ак калпак кийип отурат. Чыңгыз хан жөнүндө Джек Уэзерфорд Чыңгыз хан и рождение современного мира мындай деп жазган. Чыңгыз хан создал несколько законов, которые должны были уберечь страну от борьбы за титул хана. Согласно этим постановлениям, хан всегда должен был выбираться курултаем, а любой член его семьи, который претендовал бы на этот титул без выборов, должен был быть казнен. Мындай чечимдерди кыргыз Чыңгыз хан 800 жыл, кыргыз Тамерлан 650 жыл мурун кабыл алган. Мындан буйруктар кабыл алынган түпкү себеби кыргыз дүйнө таанымында жатат. Бийлик жаратканда, андан кийин элде. Адилет болбой эл жарбайт. Эл байлыгы адилет, таянычы калыстык, келечеги акыйкат. Элине пайдасы жок тирүүнүн өлүгү деген макалдар муну ырастап турат. Тамерлан 1370-чы жылы Балх шаарын курчоого алганда сүрөттө көпчүлүк ак калпакчан өзүңөр эле көргөндөй. Мурат ажы өзүнүн Азиатская Европа деген китебинде 1106-чы бетинде Царская династия тюрков кыргызы деп жазган. Себеби кыргыздар аруу намысты өлүмдөн өйдө койгон. Жокер, ыймандуу, көсөм, көрөгөч, улуу ясымал, даанышман эл болгон. Далай кылым бир нече элдерди башкарып падышалык кылган. Ошол үчүн кыргыз эшек минген эмес. Курт кумуска бака жылан, атүгүл балык, ыплас чочко жеген эмес. Эч бир шартта баш кийимин алып, төбөсүн эч кимге көрсөткөн эмес. Эңкейип, бүгүлүп, эч кимге ийилип, кулду урган эмес. Газан хандын исламды кабыл алышы 1295-1304 жылдарда бийлик жүргүзгөн. Тамерландын небереси Шахруктун уулу Улукбек 1405-1449 жылдары бийлик жүргүзгөн. Сүрөт 1425-1450 жылдар аралыгында тартылган. Улукбектин аялдары монголчо кийинген, анын 2 уулу жана 3 генералы ак калпак кийип турат. Абылкайыр хандын такка отурушу 1428-1468 жылдары бийлик жүргүзгөн. Масуд Усмани Кухинистанынын тарих и Абылкайыр хани 1541 жылы китебинен алынды. Осмон империясынын биринчи падышахы Осмон Газы 1281-1299 жылы. Джулиус тронная церемония Стамбул шаарындагы Топкапы музейинде сүрөт орнотулган. Хулагиддердин 7-чи ханы Эл ханы Газан хан ак сөөктөрдү кабыл алууда 1295-1304 жылдарда бийлик жүргүзгөн. Абага хандын такка отурушу Иран 1265-1282 жылдар. Бул сүрөттөр кыргыздар ким болгон экенин далилдеп турат. Чын эле, көп сүйлөбөй, кыска нуска сүйлөгөн. Жылаңач денесин эч кимге көрсөткөн эмес. Кыргыз асыл тамак менен гана азыктанган. Сары май, каймак, сүт, кымыз, айран, казык, арта, чучук, бозо, курут, май, талкан жана башкалар. Кыргызга өлүм жазасын эч ким чыгара алган эмес. Жалаң гана эл андай өкүм чыгарып, эл өзү өкүмүн аткарган.